Урматтуу көрүүчүлөр, мен бүгүн Кара Суу шаарында, Кара Суу базарындагы көчөттөрдүн баалары менен сиздерди тааныштырып коеюн деп атам. Бул жакта базардан чыкканда продуктовый базар бар, ошонун жанында. Мен болжол мечиттин алдына жакын жерге келсеңиздер. Бул жакта абам сатып атыптыр. Көчөттөр каердики өзү? ВЛКСМ, аэропорт. ВЛКСМ. Оштун көчөттөрү дейби. Ош шаарынын четиндеги көчөттөр, а? Ооба. Да, бир чекеден баштайын, аба. Мына смеренкаңыз канча? 150 сом. 150 сом бир түбү. Крипсон алмачы? Булан 150 сом. Бул да 150. Булар жаш көчөттөр. Канча жылдык булар? 2 жылдык. 2 жылдык. Тамыр эсебинен 2 жыл. Золотой Гримч? Булан 150. Жазгы алма 150. Кыскасы, алманын баардык түрү 150 сомдон. Анан муну сатып алат го бирөөчү. Үстүн кыркып бересизби же ушундай эле алып барып эгип коебу? Кыркып, обрезка кылып. Обрезка алып, кыркып бересиз, анан алып барып эге берет. Айтып, эгиштеп айтып. Бий алма канча? Бий алма 150 сом. Бу айтам. Шабдолу Лола дейби? Бул Бул баягы жүнсүзбү? Түгү жоктон. Түгү жок шабдолу. Июнда пышат. Июнда пышат экен мынакей. Булар бирок канча жылдык, жоонураак окшойт да? Булар аны 2 жыл, бирок жалгыз болгон үчүн жакшы көргөн. Чемпион деген. Чемпион ам 150. Бул түгү бар шабдолу. Бул түгү бар. Анарыңыз канча? Алар дагы 150. Кыскасы, Баары 2 150 жылдык көчөттөр, ооба, жаш көчөттөр. 150 сомдон көчөт, ушулардын баардыгын мындай көрүп ала берет экенсиз да бирден. Теректериңиз канча жылдык? Теректер ам 1 жылдык, 2 жылдык көчөттөр. Булар 2 жылдык окшойт а, чоңдору? Чоңдору 2 жылдык. Мунусу канча, мунусу канча? 30 сом, 40 сом, анан сал чоңураактары 50 сом, анан чоңдору 80 сом. Эң чоңу 80 сом экен а? Булар кайсы терек? Мырза терек, өзүбүздүн мырза терек. Терек эгишеби азыр, илгери Ооба. көбөйтүп эле, кийин терек. Азыр эми мурда эле көбөйүп келди го, но эгишип атат. 100дөн, 200дөн, 300, 500. Жүзүмчү, бул баягы кызыл жүзүмдөнбү, ризамат дейби? Ризаматтан, ооба. Канча пулу? Бул 300 сом. 300 сом. Хусейнчи? Паркама болгон жүзүм мындай, тамыр мындай. Алып аткан жүзүмдөн паркама кылып чыгарган. Тамыры бар экен. Наркы Хусейн дегениңиз? 300 сом. Ол да 300дөн. Мына бадамдар бар. Бадам сууну анча жакшы көрбөйт э? Бадам сал. Адыр падырга болобу бирок? Болот. Кайнакка болот го. Жука пучок баягы кымбат бадамдан экен да бул э? Ооба. Пулу? Бул булар 200. 200дөн. Бадамдар түрүнө карап 250, 500гө бар, 700гө бар бадамдар. Наки дейт. Бул жайкысыбы? Летний зимний нектар бар. Мунусу зимний катан ноябрда пишеби, кандай? Бул ошондой октябрда пышат. Ноябрдын тамына кирет. Кечкиси экен да. Терип алып коюп сата берсең болот да. Баткен өрүгүңүз канча? Баткен өрүктөр ошо 200дөн. 200дөн экен, мына көрүп турасыңар. Курмалуу баткен өрүк. Булар үстүндө как болгону бар, анан жылтырагы бар. Жылтырак пышырганы. Курма. Шоколадный. Курма шоколадный, обычно өзү арзаныраак болуш керек, бир курманын жоктугуна байланыштуу сал кымбатыраак. Канча курмаңыз? 300 сом. Өрүкчү? Өрүктөр 200дөн. Өрүк 200, курма 300. Бул баягы шоколадный крипсон не, то есть королевский эмеспи? Жок, конечно, обычно мына кара болуп чыккан. Обычный эле шоколадный. Мына кичине көчөттөр эмне көчөт? Бул көчөттөр кокон класстын майдасы. Арасында майда болуп калат. Ошондо булар 100 сомдон. Анан мына сал азыраак чоңдору, булар 250 сомдон. 250 сом. Булар сал чоңураактары 300дөн. Анан мына чоңураактары мынакылар 500дөн. Ошо чоң кичинесине карап, жашына карап. Бул баягы баловой деген ушулбу? Валовой үчтөн. Баловой үч дейт. Оз, кара келебиз, ишеничтүү. Мынакей, карасыңар. Ылкысымдын көчөттөрү өзү. Ошол жердин өзүнөн алам десе деле боло береби? Боло берет. Алам десе боло берет. Кимге көбүрөөк керек болсо. Кыскасы, келсе бутап, консультация берип, баягы отургузуш, нарак биракты үйрөтүп коесуз. Үйрөтүп отургузуп. Анан көбүрөөк алам деген болсо, дыйканга өзүнүн багына жөнөтөбүз. 300, 400 көл алам десе, көл ала берет барып. Көрдүңөр, урматтуу туугандар, көчөттүн баардык түрү бар экен. Теректер, мөмөлүү дарактын баардык түрлөрү, кыскасы, келип, мен дарек дагы бир жолу айтам, Кара Сууда мечиттин алдынан өткөндөн кийин бул жак ушул Ждановго карап кетет. Ошол жака кетип атканда мына продуктовый базардын оң тарабында экен. Аксакал, майыл, ишиңизге ийгилик. Рахмат, рахмат. Базарыңызды берсин. Өзүңүз урматыңа берсин. Агротайм каналына катталып, бөлүшүп кетиңиздер.